гороскоп боюнча кыздардын мүнөзү кой жылдызы кызуу кандуу кой белгисиндеги кыздар келечекте түгөйлөрү баатыр болушун каалашат тактап айтканда чечкиндүү үйдө кожоюн сый урматка ээ мырзаларды тандашат бөөн жана текечерлер менен дагы жакшы тил табышып бактылуу үй бүлө кура алышат букачар жана балыктарды тандаса алар үйдө ойдогудай шартты түзө алышкандыктан узак өмүрдө ынтымактуу жашашат арстан жана жаачы менен мамиле курганда этият болушу абзел бир нерсени туура эмес кылып койгон учурда бул белгидеги жылдыздар бат эле сезимдерин жоготуп коюшат букачар бул белгидеги кыздар өтө өзүмчүл болушат сүйүүдө да дал ушул көрүнүш мамиле курууда эң биринчи ишеним менен тартипти талап кылышат өз каалоолору менен бул белгидеги жылдыздар менен кой эгиздер арстан чаян жана суу куярлар мамиле курушат таразалар менен сүйүүлөрү ишенимдүү жана туруктуу болот ошондой эле дайыма сый урматта жана жалындуу сүйүүдө жашашаарын да кошуп кетиш керек жана балыктар менен да берилип сүйүшсө болот бирок алар сүйүүлөрүнө туруктуу болбой кызыгы кетип калганды оңой эле таштап коюшу мүмкүн эки букачардын ортосундагы мамилеге өтө эле кыйын болот биринен бири өтүп дайыма татыктуу сапаттарын далилдеш үчүн баардык нерселерге барышат бири бирине да баш ийишпейт ошондуктан ортодогу мамилени сыйды сүйүнү сактап калыш үчүн кыйын болот жана өзүмчүлүктөн алыс болуп бири бири менен тил табышууга бирине бири баш ийүүгө туура келет эгиздер бул белгидеги жылдыздар адатта тилинен чаң чыккан чечен келишет жана каалаганынын башын айлантып жүрөгүн багындырып алат ошентсе да кой арстан бийкеч жана жаачылар менен ийгиликтүү бириге алышат алар чечен эгиздерди сааттап күндөп түндөп уккандан тажашпайт тескерисинче алардын узак маектеринен рахат алып эс алып алардын бул сапаттарын баалашы да мүмкүн эгиздер бири бири менен тил табышып калышса узак өмүрдө татыктуу сүйүүдө гана жашашат алардын бири бірі бирин табышы идеалдуу биригүү анткени эркиндикти сүйгөн эгиздер гана бири бирин жакшы түшүнө алышат алар бир жерде отурганды каалашпайт дайыма изденүүнүн көңүл ачуунун үстүндө жүрүшөт мындай биригүү аларды балыктар менен да күтүп калышы мүмкүн бул жерде алар ыйык сезимдерине таянып гана бири бирин түшүнө алышы мүмкүн бирок чечим чыгаруу абдан эле татаал болуп калат таразалар менен болгон сүйүү мамилелери башында жеңил курулганы менен кийин акырындап олтуруп ар кандай чыр чатактарга барып токтолушу мүмкүн мындай учурда жаңжал да оңой аяктабайт ошондуктан акыл калчап маселелерди чечишсе сүйүүлөрү чың болушу мүмкүн бөйөн белгисиндеги кыздар абдан жалындуу болушат булар үчүн эң сонун түгөй букачар бийкеч тараза жаачы жана өзгөчө текечерлер боло алышат бул белгидеги мырзалар менен алар өздөрүн ишенимдүү жана каалоомдуу алып жүрүшөт бөйөндөрдүн дайыма каалоомду болушу түгөйлөрүнө ар кандай шектенүүлөрдү жаратып коюшу мүмкүн шек саноо түгөйүн тынчсыздандырып ордуна койбой кыжаалат кылат сүйөт сүйбөйт жагат жакпайт эмне кылып жатасың деги деген суроолорун жанын койбой өзүнө кайра кайра берет мындай ойлор балыктар жана чаяндар менен ажырашууга алып келиши мүмкүн ошондой эле суу куярлар менен болгон бүлө да коркунучтуу болушу мүмкүн Арыстан жылдыз белгилердин борборунда бекеринен эле алар ар дайым көңүл буруунун борборунда жүрүшпөсө керек Арыстандардын бири бири менен болгон мамилесин укмуштуудай түгөйлөр деп гана атагандан башка арга жок алар өмүр бою айлана чөйрөгө үлгүлүү үй бүлө сүйүүлөрү бекем экенин далилдеп жашашат эгиздер таразалар суу уярлар жана букачарлар менен болгон роман мактоолорду гана жаратат себеби ушул белгидеги жылдыздар менен гана жылдыздарын төп келишип сүйүүлөрү узак жана бекем болот бул белгидеги эркектер алар үчүн белектер көңүл буруу канчалык маанилүү экенин мыкты түшүнүшөт бийкеч бийкеч белгисиндеги айымдар укмуштуудай жагымдуу жана чырайлуу бол боушат анткени алардын каалоо сезимдери абдан бай келет өтө ысык сүйүү кой жаачы эгиздер менен болгон биригүүдө гана жалындуу болот бөөн жана чаяндар менен болгон союз да ийгиликтүү болушу мүмкүн ошондой эле балыктар менен болгон мамиле алар күтпөгөн ыйык сезимдерди тартуулайт бийкечтер менен тил табышуу оңой болбойт чындыгында бул романдан жалындуу сүйүүнү күтүп кереги жок бирок ортодогу түшүнүк жана сый экөөңүздөргө тең ылайыктуу сезилип ынтымактуу бүлө күтө алышат арстан менен таразанын ааламы кирүү қиын болып калат ал эми мындай белгідегі мырзалар менен жашоо сизге жийркеничти гана алып келет букачар жана текечерлер менен да тил табышуу кыйын болот таразалар сүйүүсүз бир күнде да жашоо жок деген уран менен жарышат алар үчүн сүйүү бар жерде жашоо бар чыныгы сүйүү бөйөндөр жана текечерлер менен түзүлгөн никеде болот дал ушул белгидеги жылдыздар менен болгон мамилени узак жана бейпил жашоо күтүп турат алгач бири бирине тартылышат андан кийин ал жалындар бат эле өчүп жарстан жана жаачылар менен өздөрүн ишенимдүү сезе алышат эгиздер суу куярлар менен түзүлгөн нике жашоосуна тынчтык бербейт алар менен дайыма кызыктуу бирок дайыма жаңжал уруш талаш болуп турат ошондуктан ал нерселерден алыс эле болгону жакшы бикеш жана чаяндар таразалар үчүн жагымдуу жана жеткиликтүү эмес эң сонун жана туура нерсе анткени алардан алыс эле болушканы жакшы бул белгидеги жылдыздар менен күтүп турган роман өтө эле сейрек кездешет чаян булар сүйүүдө абдан шамдагай шо келишет достук мамилени бардыгы менен эле колдоп жүрө беришет бирок бирөөсүнө гана тандап олуттуу мамиле курушат Болгон ошол мамилеге жетүү көп досторунун чар жайыттын айынан кыйынчылык туудуруп коет букачар жана таразалар менен жаман эмес мамиле түзсө болот арыстан жана суу куйду менен өздөрүн коомдо ишенимдүү алып жүрүшөт букачар жана таразалар менен да ийгиликтүү узак роман курса болот Жача абдан активдүү дайыма кыймылда жүргөн мергенчилер бул белгидеги айымдар менен болгусу келген эркектер арта қоқыстуқтарға сюрприздерге жаңылыктарга алдын ала даяр болушы керек болады ошондой эле Саяқатты ар кандай өзгөчө қызықтарларға укмуштуу окуяларды жақтырышы зарыл Жачылар өздөрүнүн түгөйлөрүн таразалар егіздер жана суу куялардын арасынан издесе жақшы. ошондой эле бийкеч балыктар менен сүйүү мамилелерин куруп көрсө жаачылар эркиндикти сүйүүнүн белгиси болушкандыктан эркиндикке чек койгондорду дароо душманы катары эсептеп калышат ошондуктан кой арстан букачар бөйөн жана текечелер бул сапаттарына жол бербешин эске алышы керек албетте алардын арасынан өз сүйүүлөрүн кезиктириши мүмкүн жана мындай никени бактылуулук деп атаса болот текечер өзүмчүл өз оюнан кайтпаган бирок олуттуу жана баардык жерде тартипти сактаганга аракет кылган текечерлерге түгөй тандоо көбүнчө кыйын кээде жеңил сонун түгөй текечер текечерлерди мыкты түшүнө алышат бөйөн суу куйду жана балыктар менен тил табышуу жеңил болот эгер өздөрүн ачып сезимдерин жашырбаса укмуштуудай роман күтүшү мүмкүн кой жана таразалар менен чыныгы рахатталса алса болот жалындуу мамилени эгиздер жана арыстандар менен түзсө болот жаачылар менен тил табышуу кыйынчылык туудурат суу куйду суу куйдулардын сырткы келбети алдап коюшу мүмкүн албетте алар шайыр ал эми эл менен бат тил табышып кетишет жана акылдуу болушат болуд. Арыстан жана суу куйду булар үчүн алмашкыс түгөй аталышат ошондой эле өздөрүн кой балык жаачылар менен жакшы сезишет оңой тил табышат эгиздерге жана текечерлерге жаралган сүйүү суу куйдулар үчүн ийгиликсиз болуп калышы мүмкүн балык жылдызы табиятынан романтик болушат ошондуктан баардык сезимдерди багындырышат бири бирин мыкты түшүнгөн балыктар жашоодо да каалоолорун айттырбай түшүнүшөт эгиздер жана жаачылар менен болгон эмоционалдык биригүүдө баардык таланттарын ачышат бөөн жана бийкечтер менен тил табышып калышса маселе жаралып калышы ыктымал